Нурғол Сатланов атындағы ұлттық филармонияда өнер жана балдар атту фестиваль болып өтті. Бұл фестивальға 7 дуандын мектеп оқушылары, жаш театр ансамбль өнерлері келіп талантын тартулашты. Жаш таланттардың башын біріктіріп, чоң сахнаға алып шығуның негізгі мақсаты емнеде екенін Устат Шакирт Борборының директоры Разия Сырдыбаева өз ойымен бөлісіп өтті. Бұл фестивальдің өткізілуінің себебі жана мақсаты эмнеде? Биринчи кезекте Устат Шакирт Борборунун 10 жылдык ишмердүүлүгүн белгилеп отчеттук концерт катары. Экинчиден Кыргызстандын булуң-бурчунан да көптөн бери биз менен кызматташып иштешип жүргөн мектеп жана мектеп окуучулары үчүн бир майрам уюштурууда. Мындай иш-чара жекеле балдар үчүн эмес, мугалимдер үчүн да чыгармачылык менен иштөөгө мотивация түзүлүп жатканын алардын окуучуларга кылган мамилесинен байкаса болот. Кемин районуна караштуу Чоң Кемин өрөөнүнөн келдим. Ошо Устат Шакирт менен биргеликте иштешебиз. Анан ошо Устат Шакирт менен иштешкениме 2 жыл болду. Азыркы күндө ошо 10 жылдык мааракесине, Устат Шакирттин 10 жылдык мааракет тоюна ошо 33 окуучумдап келип, өнөрүбүздү көрсөткөн атабыз. Фестивальга качкан жаш таланттардын ичинен кай бир топ алгачкы жолу чоң сахнанын босогосун аттаса, кээ бири ушундай иш-чараларга катышып жүрүп чоңойгонун айтышат. Атың ким? Асакиева Луиза. Кайсыл жактан келдиң? Тарсу айылынан. Тарсу? Кайсы күнү чертесин? Жаштар маршы. Биринчи класстан бери эле чыгып келе жатам. Ушул 15 жаштан биринчи класстан бери уже 6 жыл болду. Салттык музыкалык өнөрдүн угармандарын даярдоо максатында жана Устат Шакирт салттык музыка борборунун 10 жылдыгына каратып өткөрүлгөн фестиваль 10 жыл ичиндеги жаш жеткинчектердин иш аракеттеринин жыйынтыгы жана 7 дубандан келген жаштардын тажрыйба алмашуусу, таанышып пикир алуусуна чоң өбүлгө түзгөнү байкалып турду. Бул фестиваль эмнеси менен айырмаланып турганын иш-чаранын көркөм жетекчиси Самат Көчөрбаев баса белгилеп өттү. Көрүүчү катары дай болуп залда отурган 350 68-чи мектеп гимназиянын балдары бар. 350 бала бир мектептен азыр томуз черткени турат. Бул Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу Кыргыз улуттук филармониясынын чоң залында бүгүн 500-дөн ашык бала томуз черткени жатат да. Чыгармачылык тата алыш, анан калса балдар менен иштөө түмөн түшүк экенин айтпасак да белгилүү. Өзгөчө концерт алдындагы балдарды даярдоо, алардын чуру-чуусу, жетишпей жаткандарына карабастан, мейли устаттарынын, мейли балдардын жүзүндө чыгармачылыкка болгон дилгирлик байкалып турду. Бул балдар эртең комузчу болбой эле койсун жана мен 350 бала. Эч болбогондо Самара Токтокунова эжекебиздей залкар киши комуз чертип атса, телевизордон бурап өчүрүп койбойт. Ошонун угарманы болот. Мен Манас айтып атсам, дагы бирөө комуз менен ырдап атса, аны өчүрүп койбойт. Бул биз көргөн 700-гө жакын жеткинчек балдар концерт алдында кандай чуру-чуу түшүп жаткан болсо, концерт башталары менен ошондой тып басылып, чыгармачылыктын ыргагына сүңгүп кетишти. Демек, Устат Шакирт борбору мыкты угармандарды тарбиялады десек болот. Анара Кидиева, Бекзат Машрапов, Айкал Нурманбетова, Кутмандан көрсөтүүсү.